Салам тор достор. Бүгүн мен сиздер менен кыргыз жайлоо турмушундагы кийиз жасоо жарыянын чагылдырылган видео менен ортоктошмокмун. Чаңкайган аба ачык күндө жерлерди шыпырып, чийлерибизди жазып алабыз. Анан кийин талаага очок жасап, ошо казандарга сууну кайнатып алып, сууларыбызды кайнатып асып коюп, кожуна колоңубузду чакырып, чийибиздин үстүнө ушу койдун жүнүн, сабап дайындап койгон койдун жүнүн эки киши чабактап берет, эки киши ошо үстүн текшелеп, бакыч чекелерин, ортолору, баки жери ошондой текши болушу керек. Ошентип кошуна колоңубуздун жардамы астында кийиз кыла турган жүндөрүбүздү текши кылып, чийдин үстүндө бакып, текши кылып алган соң суубуз да кайнап бүтөт. Кайнак суубузду даяр кылып алган соң чийди орогоч бир жагынан үстүнөн суу сеп басабыз. Суу аз болуп калса да болбойт, көп себилип кетсе дагы болбойт. Ошентип чийибизди ороп таңып алабыз. Чийдин үстүнөн дагы ушундай сулуялар менен ороп алабыз. Анткени ошо куйган шорпу деп коет кийиздин агып түшүп калбастыгы үчүн, дагы ошо чий бузулуп кетпестиги үчүн ошо сыртынан да бир сыйра сулуя менен ороп коебуз. Мурунку замандарда ушундай таңып туруп эле колубузга тартчубуз. Наркы тарапта 3-4 адам, берки тарапта 5-6 адам ошондой туруп алып кийизди 1 сааттан 2 саатча тартчубуз. Азыр заман жакшы болуп, ушундай мото машиналар менен тарта турган болдук. Азыр ошо чыгырык деп ошо чийдин ортосуна кийиз менен кошо ороп коебуз. Ал мотого тарткызган кезде оролуп кетпейт, жакшы тартылат да. Кийизибизди ошентип мотого 1 сааттан 2 саат аралыгында тарттырабыз. Анан кийин ошол жардамдашкан кошуна колоңубузду чакырып алып, айран каймагыбызды ичип, курсак тойгозуп алып, кайнак суудан кайнатып 1 саат 2 саат өткөндөн кийин шорпун куябыз. Шорпу дегенибиз ошо кийизди суусу аздап кетсе дагы пышпай калат. Ошол үчүн ошо ортолукта 1 саат өткөндөн кийин дагы кайнак суудан бир куюп коебуз. Ошону менен кийиз жакшы пышып чыгат. Ошентип кийизибиз дагы пышып чыгат. Пышкандан кийин дагы жөн койбой, дагы алдына чийди коюп алып кийизди басабыз. Билеги күчтүү эр жигиттерден болсо ан сайын жакшы болот кийиз. Кыргыздар ушу мурунтан баштап өздөрү колуна ушундай кийиз жасап, ак үйгө жаап жашап келген. Бул кийиз өтө ысык болот. Бул колго жасаган кийизибизден ак үйгө эле жаап калбай, жана колго шырдак жасап, оюу шырдактарды жасап салабыз үйүбүзгө. Ошентип кийизибизди жасап алып, ашып калган жүндөрүбүздү дагы бир кийиз кылып алып, суунун боюна көтөрүп барып, суудан аябай сээп, шалтактарын чыгарып кирдеп коебуз. Андан кийин ошо күн ачык кезинде күнгө жайып кургатып алсак эле болот.